бирдин кууп тебелеген заман бүттү. Өзүн элдик көзөмөл деп аталган бейрасмий кыймылдын жетекчиси жана Садыр Жапаровдун активдүү тарапкери катары көрсөтүп жүргөн Бакай Кашкарбаевке кылмыш иши козголду. Актандай акын Элмирбек Иманалиевдин туулган күнүн утурлай эскерүү кечеси өттү. Төкмө акын тирүү болгондо 43 жашка гана чыкмак. Сөз эркиндигинин символу акындар экендигин бая токтогулдан келаткан улуу миссияны туусун бийик көтөрүп. Орусиялык оппозициячыл саясатчы Алексей Навальныйдын бөгө чарасын караган сот жараяны өтүп жатат. Ал жекшембиде Германиядан дарылануудан Москвага кайтып келгенде дароо аэропорттон кармалды. Азаттыкта жаңылыктар программасы бул аптадагы ишин баштайт. Бишкектеги студияда мен Жазгүл Эгембердиева. Саламатсызбы? Кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилигинен 250 миң доллар талап кылды деген шек менен кармалган активист Мелис Аспеков финансы полициясынын башчысы Сыймык Жапыкеевке каршы көрсөтмө берди деген маалыматты улуттук коопсуздук комитети жалган деп четке какты. Буга чейин айрым медиа каражаттары Аспеков акчанын 50 миң долларын Жапыкеевке бермек болгонун жазып чыгышкан. Бул арада Сыймык Жапыкеев өзү да кызмат абалынан пайдаланып, акча талап кылып жатат деген айыптоолорго жооп берди. Бүгүн ал тергөө тобу менен бирге Бишкек жылуулук борборуна барды. Атайын топ жептин тиешелүү жабдууларын жана көмүрдүн сапатын текшерди. Буга чейин финансы полициясы жылуулук ишканасынын жооптуу адамдарынын ишине тергөө башталганын билдирген. Бишкек жээбине жылына 1 миллион тоннадан ашык көмүр жагылат. Жапыкеев көчмө жыйында өзүнө байланыштуу суроого да жооп берди. Неправда, это неправда. Я с Мелисом Аспековым. Бул жалган. Мен Мелис Аспеков менен эч кандай байланышым жок. Ал кимден акча талап кылганын эми тергөө жыйынтыгы көрсөтөт. Ал эми Жураевди такыр билбейм, атын да билбейм. Блогер экенин билем, бир жолу кафеден көргөм. Ошол эле. Это все неверно. Башкы прокуратура элдик көзөмөл деп таанылган бейрасмий кыймылдын башчысы Бакай Кашкарбаевке кылмыш ишин козгоду. Башкы көзөмөл мекемесинин маалыматына караганда, былтыр 15-17 ноябрда Facebook аркылуу ал бир нече киши менен Ысык Көл облустук прокуратура жана сот кызматкерлерин коркутуп, аларга күч колдонуу тууралуу видео билдирүүлөрдү жасаган. Башкы прокуратуранын маалыматында айтылгандай, 16 ноябрда Кашкарбаев Ысык Көл райондук сотунун төрайымынын иш бөлмөсүнө кирип барып, чагым салып, сот аткаруучулар менен кайым айтышып, судья менен жолугушууну талап кылган. Тиешелүү видео социалдык тармакка жүктөлгөн. 17 ноябрда Каракол шаардык административдик сотунда тартипсиз жоруктарын уланткан видео билдирүүнү таратып, анда Ысык Көл облустук сотунун судьясы менен облустук прокуратуранын бөлүм башчысын коркуткан. Кашкарбаев өзүн элдик көзөмөл деп аталган бейрасмий кыймылдын жетекчиси жана Садыр Жапаровдун активдүү тарапкери деп көрсөтүп келет. Учурда бийлик өкүлүн коркутуу же ага карата зомбулук беренесинин негизинде тергөө жүрүп жатат. Кашкарбаевдин өзүнөн же тарапташтарынан комментарий алууга мүмкүн боло элек. Бул арада Бишкектеги маршруттук кичи автобустардын айдоочулары жол кирени көтөрүүнү кайрадан талап кылууда. Алар жол акысын 15 сомго чыгарууну сунуш кылышты. Айдоочулар мунун себебин азык-түлүк, күйүүчү май, машиненин тетиктеринин кымбатташы менен түшүндүрүп жатышат. Шаар бийлиги маселени май айына чейин чечип берүүнү убада кылды. Маршруткалар 8 жыл мурда да дал ушундай эле талап менен жол кирени 10 сомго көтөрүшкөн. Теманы кабарчыбыз Айбек Бибосунов улантат. Айда. Айдоочу Адилет Кеңешовдун айтымында алар таңкы 5:00 тарта кечки 10:00 чейин иштесе 4 каттам кылганга жетишет. Жүргүнчү көп түшкөн таңкы жана кечки убактарда ар бир каттамдан 700 сом түшөрүн, бир күндө 2500 сомго чейин таба турганын айтып жатат. Мунун 1000 сому бензинге кетет. Продукты кымбаттап атат, болгон запчасттар кымбаттап атат, автотетиктери кымбаттап атат, анан ар ким, ар кайсы водительдердин, ар кайсы айдаган водительдердин кээси арендада, ижарада алып жүргөндөр бар, квартирада жашагандар бар, кредит төлөгөндөр бар, даже элдин баары карыз, бири бирине карыз, процент алгандар бар. Мэриянын маалыматына караганда Бишкек шаарындагы жүргүнчүлөрдү 41 жеке компанияга таандык 1800 жакын кичи автобус тейлейт.
18 январда эртең менен алардын жарымы ишке чыккан эмес. Шаар бийлиги түшкү мал абалды жөнгө салып, айдоочулардын тилин тапкансыды. Биз соцсеттер, WhatsApp группалардан карап аттык. Чыкпагыла баягы дөңгөлөңөрдү жарабыз, лобовой терезелериңерди сындырабыз деп ушинтип коркутушуптур, но азыркы убакта бул биздин айдоочуларыбыз баягы көрүп билгенден кийин правоохранительный органдар баягы көзөмөлгө алып, уга жол бербегенин билгенден кийин азыр бардык маршруттардын баары чыгып уже иштерине иштеп атышат. Кичи бустардын айдоочулары жумушка чыкканы менен жол кирени көтөрүү талабынан баш тартышкан жок. Буга чейин Бишкек мэриясында жол акысына байланыштуу маселени кароо боюнча жумушчу топ түзүлгөн. Мэри Балбак Түлөбаев Facebook-тагы баракчасы аркылуу айдоочуларга кайрылып, абалды түшүндүргөнгө аракет кылды. Биз тарифти элдин ахвалына жараша силер менен сүйлөшүп көтөрүп бергенге даярбыз. Бирок аны үчүн кичине убакыт керек бизге. Сиздердин линияларга чыкканга мен суранам. Эгер чыкпасаңыздар айла жок, анда силердин линияга башка маршруттук таксилерди киргизгенге мажбур болом. Бишкек шаарында жол кире акысы соңку жолу 2012 жылы 8 10 сомго көтөрүлгөн. Буга айдоочулардын массалык түрдө иш ташташы себеп болгон эле. Алар каттамга чыккан башка маршруттук таксилердин терезесин талкалап, айдоочуларды коркутканга чейин барышкан. Айбек Бийбосунов, Алишер Болотбек уулу, Азаттык, Бишкек. Ош шаардык спорт комитетинин мурдагы төрагасы Кылычбек Саркарбаев сот чечими менен үй камагына чыкты. Шаардык сот аны 21 декабрда эле 2 айга камаган болчу. Улуттук коопсуздук комитети Саркарбаевди аты жөнүн жасалма документ менен өзгөрткөн деген шек менен 17 декабрда кармаган. 5 күндөн кийин кызматынан бошотулган 32 жаштагы жигит бажыдагы коррупцияга айыпталган Райымбек Матраимовдун жакын адамдарынын бири экени маалым. Алдыдагы дайджестте башка кабарлар. Коррупцияга айыпталып өлкөдөн чыгып кеткен автотранспортты каттоо жана айдоочулук күөлүк берүү департаментинин Бишкек шаардык бөлүмүнүн мурдагы башчысы Насирбек Алмаматовдун Кыргызстанга келгени тууралуу расмий маалымат жок. Бишкектин Октябрь райондук милициясы Алмаматовго издөө жарыяланганын эске салды. Айрым маалымат каражаттары мурун катка минер мекенине келип, ээн эркин жүргөндүгүн жазган. 2019 жылы Алмаматов коррупциялык схема түзгөн деген айып менен 12 жылга кесилген. Ошол эле жылы Бишкектин соту аны 3 миллион 300 миң сом айыпка жыгып, эркиндикке кое берген. Ал болсо чет өлкөгө чыгып кеткен. Көп өтпөй жогорку сот Алмаматовду түрмөгө кескен, райондук соттун өкүмүн күчүндө калтырган. Баш калаанын Октябрь райондук прокуратурасы Бишкек мэриясына караштуу жүргүнчүлөрдү ташуучу транспорт ишканасынын жетекчилери мамлекетке 5 миллион 250 миң сомдон ашуун зыян келтиргенин аныктады. Мекеменин маалыматына ылайык, алар бухгалтериялык документтерди жасашкан. Учурда сотко чейинки териштирүү башталды. Ишкананын өкүлдөрү башка прокуратуранын маалыматына комментарий бере элек. Кыргызстанда дагы 69 кишиден коронавирус табылып, Бишкекте 3 бейтап көз жумду. Өлкөдө илдет жугузуп алгандардын расмий саны 83 миңден ашты. Пандемия башталгандан бери 1400 жакын бейтап бул илдеттен каза болгон. Борбордук шайлоо комиссиясы Ош, Баткен жана Нарын облусундагы 8 добушканада президенттик шайлоо жана референдумдун жыйынтыгын жараксыз деп тапты. Мындай чечимге шайлоодогу мыйзам бузуулар себеп болгон. Ал арада Бир дүйнө Кыргызстан коомдук уюму Боршайкомду реформалоону сунуш кылды. Бейөкмөт уюм БШКнын төрагасы ар бир шайлоо өткөн соң алмашып туруусу зарыл деп эсептейт. БШКнын курамында 12 мүчө бар. Алардын 4-ү президент, 4-ү парламенттик көпчүлүк жана калган 4-ү парламенттик оппозициянын сунушу менен келишет. Орусиялык оппозициячыл саясатчы Алексей Навальныйдын бөгүтчү арасын кароо сот жараяны Химки шаарында полициянын имаратында өтүп жатат. Бул тууралуу саясатчынын үзөңгүлөштөрү кабарлашты. Навальный жекшембиде Германиядан дарылануудан Москвага кайтып келгенде дароо аэропорттон кармалды. Бул окуя Кремлдин дарегине айтылган сынды күчөттү. Европа кеңешинин төрагасы Шарль Мишель Кремльди сындап жүргөн 44 жаштагы саясатчынын кармалышын жолдо жок жорук деп сындап, аны тез арада бошотууну талап кылды. Ал эми Балтика өлкөлөрү, Литва, Латвия жана Эстониянын лидерлери
Биргелешкен билдирүүлөрүндө расмий Москвага каршы чектөө чараларын көрүүгө үндөштү. Ошондой эле Польшанын премьер-министри Матеуш Моравецкий да Твиттерге: «Эгерде Навальный бошотулбаса, анда евробиримдиктин деңгээлинде ыкчам жана так жооп кайтарууга чакырды». АКШнын шайланган президенти Джо Байдендин администрациясы оппозициялык саясатчынын тез арада бошотулушун талап кылып, анын өмүрүнө кыжыр кайнаткан кол салууга далалат кылгандар жоопко тартылууга тийиш деп билдирди. Учурда Москвадан биз менен түз байланышта кабарчыбыз Лазат Жаныбек кызы турат. Саламатсыңбы, Лазат? Ушул тапта эмне болуп жатат? Сот кандай чечим чыгарды? Москвада 3,5 сааттан бери сот болуп атат. Адамдар, биз азыр ушул сот полиция бөлүмүндө турабыз. Ушул сиздер көрүп тургандай бул жерде адамдар топтолуп, ошо 2-3 сааттан бери күтүп жатышат соттун чечимин. Сот чечими, өкүмү жарыялана элек. Булар жерде адамдар бошот, Навальныйды бошот деп кыйкырып жаткан угубасызда. Топтолгон адамдар ошол Навальныйды бошот, боштондук, эркиндик деп суранып жатышат. Алдын ала маалыматтар боюнча азыр сотто Навальныйды 30 күнгө камакта калтыруу чарасы каралууда. Эгерде январдын аягына чейин камакка кала турган болсо, анда ошол мурунку шарттуу соттолгону боюнча соттун өкүмү кайрадан каралып чыгып, кайрадан жаза чегерилиши мүмкүн. Азырынча эч ким чыгып журналисттердин суроолоруна жооп берген жок. Бул сот өзү полициянын бөлүмүндө полициянын өтүп жатат, ошондуктан ал жакка журналисттер да киргизген эмес. Бир гана Life News деген бир орусиялык телеканалдын журналисттери кирген. Калган журналисттердин баары адамдар ошо иштин алдында турушат. Бул жерде келип кыйкырып аткан адамдардын көбү жаштар, ошондой эле аялдар, балдары менен келген адамдар болду, улгайган адамдар да болду. Бирок ошо басымдуулугу жаштар болуп жатат. Лазат, Кремль азыр кандайдыр бир реакция жасадыбы ушул тапта? Эл аралык коомчулук орус бийлигин сындай баштабадыбы? Кремль Навальныйдан ушунчалык корко турганын көрсөттү деп атышат. Бул канчалык жөндүү сын? Бул эч нерсе болбогондой түр көрсөтүп жатышат, үн катарлык. Ал эми орустардын ошол соц медиадагы маанай, орусиялыктын арасындагы маанайда ошол бийлик өзү көчөгөнү Внуково аэропортундагы адамдарды камакка алуулар, жолдорду торогону, ушундай бир Навальныйдын кайтышына тоскоолдуктарды жаратып, ошол кылмыш иштерин, жаңы кылмыш иштерин ачканы менен ошол элдин адамдардын, орусиялыктардын нааразычылыгын күчөтүп алганы байкалат. Ошондой эле ошол социалдык тармактарда дагы эксперттер, саясат таануучулар, коомдук ишмерлер дагы бир кандайдыр бир Навальныйдын саясий упай топтогонун, анын лидер катары кадыр баркы жогорулаганын белгилеп жатышат. Ошол бийлик өзүнүн аракеттери менен, тоскоолдуктар менен Навальныйга мындай упай жасап берди, анын кадыр баркын көтөрүп атат деп. Сиздер угуп атасыңар, бул жерде адамдар дагы деле кыйкырып атышат. Эртең менен бул жерде аябай аз эле адам болчу, азыр саат сайын күчөп. Ушул тапта биздин кабарчыбыз Лазат Жаныбек кызы Москвада иштеп жатат. Сага чоң рахмат жана ийгилик. Кыргыз эл артисти, төкмө акын, обончу, дастанчы, манасчы Элмирбек Иманалиевди эскерүү кечеси өттү. Улуттук филармониядагы кечени акындын төкмө келсе төр бошот долбоорундагы шакирттери уюштурду. Актаңдай акын көзү тирүү болгондо 17 январда 43 жашка гана чыкмак. Концертке белгилүү ырчылар, акындар жана маркумдун жакындары катышып, анын ырлары жаңырып, чыгармалары көркөм окулду. Элмирбек Иманалиев эл аралык жана республикалык айтыштардын баш байгелеринин ээси, Кыргызстан эле эмес, бүткүл Борбор Азияга таанымал акын. Ал былтыр 20 апрелде каза болгон. Акын көп жылдан бери кант диабетинен жабыркап жүргөн. Көзү өткөндөн кийин анын калеминен жаралган Саптар аманат аттуу ыр жыйнагына ал эми элге берген батасы Ак таңдагы Ак бата деген чакан китепке топтолуп жарык көрдү. Бүгүн шакирттери дагы ошол бүгүнкү күндөгү коомдук көйгөйдү ханбектен тартынбай, коркпой, үрүкпөй сөз эркиндигин пайдаланып, сөз эркиндигинин символу акындар экендигин
бая токтогулдан келаткан улуу миссияны туусун бийик көтөрүп бүгүнкү күндө дагы ачык айтып ырдап атканы акындарга көрсөткөн улуу жолу деп эсептейм. Түкмө акын Элмирбек Иманалиевтин эскерүү кечесинен кененирээк репортажды Азаттыктын сайтынан таба аласыз. Биздин социалдык тармактардагы баракчаларыбызда да түркүн кызыктуу материалдар бар. Ал жака баш багып туруңуз. Бүгүн Азаттыкта жаңылыктар программасы бул күндөгү ишин жыйынтыктайт. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат. Студияда мен Жазгүл Эгембердиева иштедим. Кайрадан көрүшкөнчө.